Мен Маматова Кундузбү. Учурда СИЗОдо кармалып жаткан 11 журналисттин бирөөсү Актылек Капаровдун апасы болом. Баарыңыздарга белгилүү, азыркы мезгилде 9 айдан бери ошол журналисттердин ичинен 4-төсү камакта отурат. Жыйынтыгы кандай болуп чечилип чыгары али баарыбызга белгисиз. Бирок сот отурумдарында, экспертизанын жыйынтыгында бардыгын эле көпчүлүгүн эле анын ичинен айрыкча Актылек Капаровдун эч кандай бул башаламандыкка тиешеси жок деген корутундусу чыкты. Аны жалпы калайык калктын баардыгы окуп билип отурат. Менин улум Актылек Капаров Кусейин Карасаев атындагы Бишкек гуманитарный университетин бүтүргөн, 5 жыл окуп бүтүргөн, диплому бар, жогорку билимдүү. Бул журналистикалык ишине баштаганына 7-8 жыл болсо дагы эле ал ошол ишин таштабай сүйүктүү жумушун аркалап келе жатат. Ошону менен бирге 5-6 тилди сүйлөгөн, өз кесибин сүйгөн мыкты журналист деп билем баламды. Мен жалпы калайык калкка, жогорку сот органдарына, президентибизге мынал ошол 9 айдан берки күнөөсүз жаткан балдардын эртеңки күнкү сотуна биз мен өзүмдүн атымдан, үй бүлөмдүн атынан, калайык калктан жана ошондой эле президентибизден, жогорку сот органдарынан акыйкат чечим чыгарып беришиңиздерди суранамын. 2024-жылдын 16-январында ушундай журналисттерди кармап кеткенде ошо менин уулум да бар эле тыныстан. Өзү жогорку билимдүү, Бишкек гуманитардык университетин политология факультетин бүтүргөн, бүтүргөндөн кийин эле өзүнө ошо ылайыктуу жумуш таап журналистика кесиби менен иштеп жүрдү эле. Болгону өзүнүн ишин аткарып жүрдү деп эле ойлойм. Анан эч кандай бул биздин кыргыз элибизге эч кандай терс таасирин тийгизип же бузукулук иштерди кылып андай иштерди булар жасашкан жок да. Биздин коомубузга эми журналистикалар деген керек да бул кесип. Ушул журналисттердин аркасынан өлкөдө эмне болуп аткан булар ийликтеп баардык эмеден өткөрүп анан чыгарып атышат да эл алдынначы. Үчүндө мына сот болот деп турабыз. Сотто эми сот өкүлдөрүнө айтып кетет элем. Туура чечим акты ак деп караны кара деп туура акыйкат чечим чыгарып берүүңүздөрдү суранып кетет элем. Булардын эч кандай деле күнөөсү жок 11 журналисттин. Биз өзүбүз мыйзамдуу өлкөдө жашап атабыз да. Анан мыйзамдуу жакшы карап жакшы чечим чыгарып берүүңүздөрдү суранып кетет элем. 11 журналисттин кармалганын баардыгыңыздар билесиздер. Алардын иши бүт элек ушул убакка чейин созулуп келе жатат. Аларга массалык башаламандыкты уюштуруу жана бийликке жигердүү баш ийбөө деген айып коюлган. Бирок ушул убакка чейин журналисттердин биринин дагы материалдарынан бул коюлган күнөө боюнча эч кандай далил табылган жок. Алардын арасында менин жолдошум журналист Султаналиев Сайпидин дагы бар. Сайпидин өзү педагогикалык жогорку билимдин ээси, журналист болгонго чейин мугалим болуп иштеген, журналисттик ишмердүүлүгүндө элдин үнүн бийликке жеткирүү, элдин көйгөйүн көтөрүү маселелерин боюнча иштейт. Эч качан элди бийликке баш ийбөөгө чакырган эмес, башаламандыкка алып келе турган иш аракеттерди жасаган эмес. 3-октябрда акыркы чечим чыгарылат. Көз карандысыз сот адилеттүү чечим чыгарып берет деген ишеничим бар. Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим, амансыздарбы? Менин бул жака кайрылганым себеби азыр элди башаламандыкка чакырып жатат деп айып тагылып аткан 11 журналисттин ичинде Тажибек кызы Махабат жана Тажибек уулу Максаттын бир тууган ийниси болом. Алар эч кандай элди башаламандыкка чакырган эмес. Эжем кичинекейинен эле ушул өзү журналистика жагынан кызыгып ушул кесипке басым жасаган 9-классынан эле аралашып жүрчү, кийин семинарларга, дебаттарга,
курстарга, чет мамлекеттерге барып үйрөнүп келип атты ушул кесиби менен. Аны биз көрүп аттык көзүбүз менен. Байкен болсо программисттикин окуган, ал иштебей калган 2 жыл болгон, бирок аны дагы ошол статья менен ага дагы иш козголуп атат. Мен ойлойм, Садыр Нургожоевич ажообуз ушу калыстык кылат деп ар кандай тагдырды, өйдөлдү тагдырды башынан өткөзгөн себебинен ушул калыс киши болот деп шайлаганбыз, мен да шайлагам. Эми ошол үмүтүбүздү актайт деген ишеничтем элге кызмат кылат, эл үчүн иштейт, өз жанын курмандык кылып элге иштеп берет деген ойдомун. Жана ал журналисттерди антип темир тордун аркасында кордобой алып чыгып элге иштетип, элге пайдасын тийгизгенге мүмкүнчүлүк шарт түзүп берет деген ишеничим бар азыр. Калыстыкты күтөм, калыстыкты талапта кылам жаран катары. Эгер калыстык бул дүйнөдө болбосо, Алланын алдында акыры калыстык болот экенине шек күмөнсүз ал. Саламатсыздарбы, мен 11 журналисттин кармалгандардын ичинен Бешикей Байке кызым. 11 журналист 16 январда кармалган кышында, ошолордун арасында 4-ү азыр СИЗОдо абакта жатат. Мен кызым Айке Бешикеева Польшада билим алган журналистикадан, жана дагы да окусун, дагы да продолжение дагы да болсо окуп жаткан. Жана да бул убакта сот судебный процесс болуп жатканда эч кандай кылмыштын куралы табылган жок. Мен кызым андай баш аламандыктарга эч нерсеге катышкан эмес, жана дагы ага андай нерсе кереги жок деп ойлойм. Урматтуу Фемида өкүлдөрү, сиздерден өтүнүчүм адилеттүүлүк чечим кабыл алып беришиңиздерди өтүнөр элем.